Алыскы Франция өлкөсүнүн 4 жылдан бери Кыргызстанга келип, жаратылыш койнунда лыжа тээп эс алып жүргөн Кристиан бул ирет досторун кош ала келген. Алар бул жолку эс алууда ак кар баскан бийик тоолордон спорттун фрирайдер түрү боюнча лыжа тээп жер жазышууда. Айтымдарында Теңир Тоо аймагындагы жаратылыш өзгөчө жаккан. Бирок кардын жукалыгынан лыжа тебүүгө карата ыңгайлуу жерди издөөгө туура келген. Бизге тоолор, жаратылыш абдан жакты. Лыжа тепкенге ыңгайлуу жерлер өтө эле көп экен. Бирок кар кичине аз экен. Ошентсе да бүгүн биз эки нарындан ыңгайлуу жер таптык. Ал жерде жетишээрлик кар бар экен. Ылдыйыш жер, шамалдан дагы ылымтоо болуп, көңүлдөгүдөй эс алып лыжа тептик. Миңдеген чакырым жолду басып Кыргызстанга, анын ичинен Нарын облусунун аймагына келип эс алып жаткан бул чет элдиктердин максаты жөн гана эс алып кетүү эмес. Тагыраагы алар тоолуу облусубузга лыжа спортун жандантуу боюнча өздөрүнүн изилдөөлөрүн жүргүзүп көрүп, ылайыктуу делген жерге кышкы спорттун түрлөрү боюнча база курууга инвестиция кылуу. Булардын арасында инвесторлор да чыгат туура эле. Булар эми лыжник деген специалист жок да, адис жок да. Булардын арасында жөнөкөй эле адамдар, кимиси ким экенин билбейбиз. Анан бул жерде өтө белгилүү болгон адамдар бар экен Франциядан. Өтө белгилүү, дүйнө жүзүндө белгилүү болгон адамдар келишти. Булар дүйнө жүзүндө белгилүү адамдар, лыжниктер бар. Былтыр келгендер болсо дүйнөлүк ошо олимпиадага катышам деп келген адамдар келген. Ошону баары рекламалап атышат бизде акырындан. Мына ушул чет элдик конокторго Нарын району аймагынан лыжа тебүүгө ылайыктуу бир нече жер сунушталган. Алар биринчи күнү Эки Нарын айылындагы тоолордон лыжа тебишсе, алдыдагы күндөрдө Жергетал айыл аймагында ак кар баскан бийик тоолорду байкап көрүшмөкчү. Чындыгында биздин дагы ушундай бир жакшы ойлорубуз бар. Анан биякта бул жерде келген адамдардын арасында дагы атайын баягы анализ жүргүзүшөт экен, баягы изилдеп туристтик баягы лыжа базасын кайсы жерге курса болот. Анан булар менен да ошо биз тыкыз иштешип, кызматташып, анан ушул адамдар менен дагы ошо кайсы жерге кура турган болсо биз дагы ушундай бир инвесторлор тартсак деген ойлорубуз. Кышкы спортту жандантууга көмөк көргөзгөнү каалаган чет элдиктерге бир гана биздин жаратылыш тааныштырылбастан айрым улуттук оюндарыбыз да тааныштырылды. Анда мүнүшкөрлүк боюнча кыскача көргөзмөлөр көрсөтүлдү. Эсенбек Сталбекұлы, Шамен Болотбеков, жаңылыктар, Нарын району.